Табигый кырсык кыш жакындап калган учурда болгондуктан, кыйынчылыктар ого бетер оор болду. Алар кыш чилдеде үй жайсыз калып, суукта жашоо шарты оор болуп калуу коркунучунда турушат. Ошондуктан табигый кырсыктан жабыр тарткан мекендештерибизге жардам көрсөтүү максатында «Өнүгүү прогресс» фракциясынын депутаттарынын бир күндүк айлык акысын жабыркагандарга жардам иретинде көрсөтүүнү сунуш кыламын. Урматтуу депутаттар, ушул сунушту талкуулайбызбы же добуш берип коелубу? Макулсуңарбы? Анда кабыл алынды. Биз дагы айтат элек, ушул биздин сунушубузду Жогорку Кеңештин жыйынына алып чыгып, депутаттарга, башка фракциянын депутаттарына сунуш берсек жана өкмөттүн мүчөлөрүнө жана башка коомчулуктарга ушундай жабыр тарткандарга жардам берсек деген ойдобуз. Рахмат.